Саламатсыздарбы, эфирде күн жүрүш маалымат программасынын кезектеги чыгарылышы, студияда Акылай Акыналиева. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Кыргызстан ЕЭП'тин катарынан чыгышы керек. Бул маселе парламентте кайрадан көтөрүлдү. Өзгөчө абалдан кийинки көрүнүш. Бишкекте аракечтикке алдыргандар арбыда. Кооптуу аймактардагы коркунуч. Тынымсыз жааган жаандан улам көчкү жана сел жүрүшү ыктымал. Кыргызстанга ким бир тууган экени кыйын учурда билинет. Евразиялык экономикалык биримдиктин катарынан чыгуу жөнүндө ойлонуу мезгили келди. Мындай маселени бүгүн парламентте депутат Каныбек Иманалиев козгоду. Эмне үчүн эл өкүлү мындай демилгени көтөрдү? Темага Чынара Нурсейитова токтолот. Кыргызстандын Евразиялык экономикалык биримдиктеги мүчөлүгү боюнча маселени карап чыгуу мезгили келди. Бул суроону Жогорку Кеңештин депутаты Каныбек Иманалиев Атамекен фракциясынын отурумунда COVID-19 пандемиясынын кесепеттерин төмөндөтүү чаралары тууралуу маселени карап жатканда көтөрдү. Эл өкүлү азыркыдай оор кырдаалда Кыргызстанга биримдиктин банкынан дагы, кыргыз орус өнүктүрүү фондунан дагы пайда болбой жатканын айтып, ал калктан чыгуу тууралуу ойлончу учур келгенин билдирди. Биз евразийскимди өттүк эле. Мамлекетке, элге жардамар алды өттүк да. Евразис ушул кризис учурунда ООН жардам берип атат, МВФ жардам берип атат, Азиатский банк жардам берип атат, тиги борбору Филиппинде, Вашингтондон жардам берип атат. Бир тууган евразистер биз жардам берилбей койду да. Ошон үчүн мына евразис боюнча мыйзамдарды алып келгенде бизге ойлонуп алып келсеңиздер, кыргызга ким бир тууган экени кыйынчылыкта билинет. Эл аралык чогулуштарда бүт саясий позициясын колдоп жүргөн өлкөлөр бизге газды 5 эсе кымбат сатып атпайбы? Тажикстан 100 алат, биз 200 алабыз. Анан ушундай учурда алардын пайдасы тийбесе же сунуш менен кайрылбасаңыздар, билбейм, Евразис боюнча дагы ойлонушубуз керек окшойт да. Евразистин банкынан да пайдасы жок, фондусунан да пайдасы жок. Анан кыргыздын товарлары Россияга өтүп баратса, биринчи тоскон ким? Евразистин өлкөлөрү. Кытайга киргенде эч ким тоспойт. Ошон үчүн евразийский байланыштуу биздин позициябыз күчтүүрөөк болуш керек деп ойлойм. Буга вице-премьер-министр Эркин Асрандиев жооп берип жатып, газдын баасы боюнча Орусиянын алдында маселе көтөрүлгөнүн айтты. Газ маселесин биз өткөндө 8 майда бир жума мурун Россия тарап менен видеоконференц связь болуп, биз маселени көтөрдүк. А жерде жана Таджикстан алюминий завод коле төмөндөтүлгөн тарифти алат, а так жалпы населенияга андай эмес. Биз болсо маселени көтөрдүк. Европа 68 доллардан. Биз айттык. Ошондой эле вице-премьер-министрдин айтымында Евразиялык стабилдүүлүк жана өнүгүү фондуна Кыргызстанга көмөк көрсөтүү боюнча өтүнүч жиберилген. Буга чейин тажы вирусунун кесепетинен чыгуу үчүн Асрандиев кыргыз орус өнүктүрүү фондунун уставтык капиталындагы 260 миллион долларды ишкерлерге жеңилдетилген насыя катары таратуу планы каралып жатканын айткан. Бирок күн мурун ал каражатты Орусия берүүгө макул болбогону белгилүү болду. Эске салсак, аталган фонд Орусия менен экономикалык өнөктөштүктү бекемдөө максатында түзүлгөн. Анткени менен иш жүзүндө бул мекеме ишкерлер менен дыйкандарга пайдасыз, дейт айыл чарба боюнча адис Манас Саматов. Ал ЕЭПти Кыргызстанга таңууланган саясий долбоор жана экономикалык укурук деп эсептейт. Терең ойлонуштурулган неоколониалисттик саясат бул деген сөз кайра эле жанакы эски Советтер Союзунун орбитасына кармап бир түрмөгө алып киргенге тете кадам болду да. Ошондуктан бул белгилүү эле болчу, буда 7 жыл мурда эле белгилүү болчу, бул бизге түңгүлүк алып келишичи. Мына айыл чарба экспорту дейт э. Тескерисинче бизге ошол бажы биримдиги деген шылтоо менен бажы чек араны тосуу мүмкүнчүлүктөрүбүздү, экономиканы ошо бажы төлөмдөрү аркылуу билеровка кылып турушту бөгөт коюп койду. Бизге ошо башка өлкөлөрдөн айыл чарба продукциялары агылып келе баштады. Ортодо дыйканчылыктар чоң конкуренциялык дуушар болушту. Өзүбүздүн ичибизде өндүрүп, өзүбүздү элге сата турган мүмкүнчүлүктөр дагы өзүнөн өзү жоголду.
Саматов бул экономикалык алгактын келечеги жок, кийинчерек андан баарыбир чыгууга туура келерин дагы кошумчалады. Чындыгында ЕЭПке кирип жатканда айтылган убадалар унутулуп, биримдикте өлкө тең ата сүйлөшүүлөрдү жүргүзө албай жаткандыгы коомдо сынга алынып келет. Уюмга мүчө болуп киргенден бери Казакстан менен Орусия Кыргызстандын тамак аш, айыл чарба азыктарын ар кандай шылтоолор менен сатып алуудан баш тартканы боюнча бир топ фактылар бар. Ошондой эле Казакстан далай жолу кыргызстандык жүк ташуучу автоунааларды чек арадан өткөрбөй текшерүүнү күчөткөн. Ковид-19 менен өлкө күрөшө баштагандан бери Кыргызстандын ЕЭПтен чыгышы керектиги тууралуу маселе жогорку кеңештин жыйынында алгачкы жолу көтөрүлүп жаткан жок. Пандемия учурунда Казакстандан ун келбей калганын мисал келтирип, депутат Руслан Чойбеков бул экономикалык алкакта өлкөнүн кызыкчылыктары такыр эле корголбой калганын айтып чыккан. Эл өкүлдөрү уюмга нааразычылыгын билдирип, анын катарынан чыгуу демилгелерин канчалык көтөрбөсүн, саясий эрк болбосо мүчөлүктөн баш тартуу мүмкүн эмес. Буга Абылгазиевдин ЕЭПтен чыгууну сөз менен айтып коюу оңой деген сөзү далил. Чынара Нурсейитова, Алтынбек Сайкиев, Нео ТВ. Өзгөчө абал режими алынып салынгандан кийин Бишкектеги республикалык наркологиялык борборго кайрылгандардын саны көбөйдү. Көпчүлүгү алкоголдук ичимдиктерге берилгендер. Адистердин айтымында жумушсуз отурган учурда социалдык көйгөйлөрдүн көптүгү психикалык ооруларга алып келет. Ошол эле учурда Кыргызстанда психологиялык институттун өнүкпөгөндүгү да бул көйгөйдүн келип чыгышына жол ачууда. Аракечтикке берилгендердин абалы тууралуу Дүйшөн Шаршембеков баяндайт. Республикалык наркология борборунун директорунун дарылоо боюнча орун басарынын иш бөлмөсүндө күндө ушундай көрүнүш. Эртең мененки кароого жана дарыларын алганга жетишпей калгандары түштөн кийин келип, ушинтип өз маселесин айтып жетекчиликтин башын оорутат. Бул жарандагы ошолордун бири. Шаардын четиндеги Көк Жар айылында жашаарын айтып, эртең мененки кароого келе албай калганын, апасы ооруп калганы менен түшүндүрүүдө. Борбордун каттоосуна туруп дарылангандар такай келип кароодон өтүп дарыгерлердин көрсөтмөсүн алып турушу керек. Ага үлгүрбөсө кечкисин келиши зарыл. Бул жайда темирдей тартип болбосо аракечтер ар кандай шылтоолорун айтып каалаган учурда келип кете беришет. Наркология борборунун өз кардарлары бар десек болот. Алар ак халатчандын көзөмөлү астында дарыланышат. Өлкөдө өзгөчө абал режимге киргенде кайрылгандардын саны кыйла эле азайган. Бирок коменданттык саат алынгандан бери алардын көрсөткүчү барган сайын көбөйүүдө. У нас 180 коек. Биздин оорукана 180 орунга ылайыкташкан. Учурда 125 адам жатып дарыланып жатат. Анын ичинде такай биздин көзөмөлүбүздө турган бейтаптар дагы бар. Өзгөчө абал учурунда кайрылгандардын саны аз болчу. Күнүнө 20-30 тегерегинде болуп келген. Өзгөчө абал бүтөөрү менен алардын саны көбөйгөнү байкалды. Алар өздөрү келип жатышат. Айрымдарын тез жардам, кээ бирлерин жакындары алып келишүүдө. Арасында өтө оор абалда келгендери дагы бар. Абалына жараша токсикология жана жандандыруу бөлүмүнө которуп жатабыз. Өзгөчө абалдан кийинки психологиялык жактан жабыр тарткандардын санын көбөйүп кетиши күнүмдүк турмуштагы стресс, жоготуулар жана жумушсуз калганда адамдардын ичкиликке берилип кетиши менен мүнөздөлөт. Бир жагынан кыйын кырдаалга кабылганда аны кантип жеңе билүү боюнча кеп кеңеш бере турган адистердин жетишсиздиги дагы себеп болууда. Үй бүлөдө проблеманы коомчулук, бала бакча аркылуу, мектеп аркылуу чечип келген да, анан азыр баардыгы үйдө баланын муктаждыгын, анын жүрүм турумуна мамилени кантип жасаш керекти ата эне билбей, анан кийин жанагындай айла жоктон алкоголизмге берилип атат да. Ал убактылуу антидепрессант деп коет, убактылуу стрессти снимать этет. Бирок ошол эле учурда канчалык аны көбүрөөк колдонгон сайын абал оорлошо берет. Коомдо болуп жаткан өзгөрүүлөр дагы адамдын психологиясына таасирин тийгизип жатат. Медицина тармагында жугуштуу жана башка орчундуу илдеттерге өзгөчө көңүл бурулгандыктан психологиялык оору менен күрөшүү унутта калып кеткен. Андыктан психология илимин өнүктүрүү менен аракечтикке берилүүнүн алдын алуу зарыл. Дүйшөн Шаршембеков, Калыбек Абдумамутов, Нью ТВ. Кышында жааган кардын көлөмү аз болгондуктан кооптуу аймактарда жер көчкү жүрүп кетүү тоокелчилиги төмөн. Бирок жаз жай айларындагы жамгырдын кесепетинен жердин жылуусу активдешип, көчүп кетүү коркунучу күчөдү. Ошол эле учурда өзгөчө кырдаалдар министрлиги быйыл нөшөрлөгөн жамгыр нормадан көп болорун божомолдоодо. Мындан улам дарыя сайлардагы суулардын деңгээли көтөрүлүп, суу ташкындары сел жүрүү тоокелчилиги жогору. Кененирээк кийинки материалда.
Табыгый кырсык коркунучунун дээрлик 98% түштүк региондоруна туура келүүдө. Бүгүнкү күндө 4155 үй бүлө жер көчкү жүрүп кетүү тобокелчилиги бар аймактарда күн кечиришүүдө. Ош облусунун өзгөн Алай, Каракулжа, Карасу, Жалал-Абадтын Суузак, Аксы, Базар Коргон райондорунда жана Майлысуу шаарында жер көчкү жүрүп кетиши мүмкүн. Булар өтө кооптуу региондорго кирет. Жаз алдында дагы 5 аймакта жердин активдешкени байкалган. Мүмкүндө жана жогоруда токтолуп кеткендей жер көчкүлөрдүн активдүү 4-5 гана жерде болду. Атап кетсем, Каракул Ош облусунун Каракулжа районунун жетимдүү Каракуз айыл аймагынын жетимдүү айылында ошол жер көчкүлөрдүн жаракаларынын чоңоюусу гана байкалды. Андан кийин мына Өзгөн районунун Ирисуу, Нишкесай айылдарында Устакана участкасы деп коебуз. Ошол жерлерде жаракалардын чоңоюусу байкалды. Буга чейин коркунуч жараткан аймактарды таштап чыгып кетүү боюнча тургундарга эскертүүлөр берилген. Ал тургай жер бөлүнүп мамлекет тарабынан насиялар берилген. Жардам алганына карабай жашоочулар азыркыга чейин конуштарында жашап келишет. Айла кеткендиктен адам өлүмүн алдын алып, министрлик жыл сайын кооптуу аймакта жашагандарды убактылуу башка жака көчүрүп келүүдө. Учурда коопсуз жерлерге чатырлар тигилип, тургундар көчүрүлүп жатат. Ош облусу боюнча 83 убактылуу башкалкалоочу жайлар айылдарга жеткирилди. Алар Алай жана Каракулжа райондоруна туура келет. Бардык райондорду кооптуу аймакта жашаган жарандарга убактылуу көчүрүү боюнча чатыр шаарчасы куруу, ошондой эле башка бир социалдык курулмалардын убактылуу болсо да ичине көчүрүп туруу иш-чаралары кызуу жүрүп жаткан учуру. Ал эми кооптуу аймакта жашаган жарандарды көчүп чыгуу боюнча биздин өздүк курам, ошондой эле жергиликтүү бийлик органдар тарабынан эскертмелер берилип келүүдө. Жергиликтүүлөрдү убактылуу көчүрүү иштери жүргүзүлүп жатканы менен аларды биротоло алып чыгып кетүү оор бойдон калып жатат. Министрлик маселенин чечүүнүн кошумча жолун издеп табууда. Жер көчкү коркунучу бар тилкеде жашагандардын турак жайы камсыздандырууга кирбегендиги эске алынып, атайын долбоор даярдалды. Ага ылайык калк массалык отурукташкан айылдарга коркунуч туудурган жер көчкү тилкелеринин топурактары техника менен көчүрүлөт. Социалдык мекемелер жок болуп, калктын саны аз болгон учурда жашоочулар орунго торот. Бул долбоорду Азия Өнүктүрүү банкы колдоп, учурда техникалык экономикалык негиздемеси даярдалууда. Проектинин жалпы суммасы 40 миллион доллар деп болжолдонууда. Быйыл укуктук жагы жөнгө салынса, келерки жылы иш башталат. Жумуштар 6 жылга созулмакчы. Коркунучтуу, өтө коркунучтуу жер көчкүлөрдү мындай тектирлеп түшүрүү, анан значит ошонун туруктуулугун камсыз кылуу дренаждык системалар менен тектирлеп түшүрүү деген бул механикалык жол менен значит баягы көп массадагы бир 200 миң куб, 1 миллион кубка жакын көлөмдөгү жер көчкүлөрдү түшүрүп ошол жердеги элди кайра эле жашоо уланта бергиле дегенди мындай коопсуз акыбалга келтирүү маселеси болуп эсептелет да. Ошону камтылган долбоор. Табигаттын кубулушунан улам жаан жааган учурда капчыгайлардан түшкөн суулар дагы нугун өзгөртүп, ашыкча түйшүктөрдү жаратып жатат. Министрлик быйыл дагы жаан чачын нормадан көп жаай турганын эскертүүдө. Мындан улам дарыялар сайдагы суулардын деңгээли көтөрүлүп, суу ташкынын пайда кылышы мүмкүн. Башта айткандай тоодон келген суулар нугун өзгөрткөндүктөн каналдарга суу батпай ашып кетүүдө. Натыйжада калктуу конуштарды, айыл чарба жерлерин сел алып кетүүдө. Мындай коркунуч алдыда дагы күтүлүүдө. Ар бир жашоочу сак болууга тийиш. Министрлик айрым толуп калган сел өтүүчү каналдарын күн мурунтан тазалаганга жетишип калган, учурда алардан калганын тазалоону улантууда. Быйыл дагы биз 300-ден ашуун объекттеге жумуш жүргүзүү мерчимдегенбиз. Бүгүнкү күндө анын ичинен 106 объектте жумуш жүрүп, бүгүнкү күндө 80 объект жумуш бүткөрүлдү. Мунун натыйжасында биз 4000-ден ашуун турак жай, 1000 гектардан ашуун айыл чарба өрүш жерлери жана ошондой эле мектептер, бала бакчалар, ФАП жана башка социалдык ушундай объектилер, инфраструктура сакталды. Сел каналдарын тазалоо менен бирге дарыялардын жээктерин бекемдөө иштери ишке ашырылууда. Дамбалар салынып, таштар төшөлүүдө. Өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу аракети көрүлүп жатканы менен канал жана дарыялардын боюна мыйзамсыз турак жай салынган көрүнүштөр жок эмес. Дүйшөн Шаршенбеков, Калбек Абдымомутов, New TV. Сиздер ушул сааттарга алынган жаңылыктар топтому менен тааныштыңыздар. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.